Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hurmatlı YouTube görüşçüler, жылқы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Нокаттын Токтомат Зулпиев айыл аймагындагы Калдайга келдик туугандар. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта ушул эмелекеден келишкен. Алдыбызда турган ушул Торукашка сатууга чыгып турат. Эгерде ат жаккан болсо, алдагы номерлерге байланышка чыгып, содалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышта канча ат чыгат сиздер менен чогуу көрөт экенбиз анда. Анда баштадык. Бисмилла. Эмелеке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштер жакшы беке? Жакшы, рахмат, шүгүр. Өзүң жакшыбы? Жакшы, жаңы аттар келип атабы беке? Келип атат жаңы ат. Жакшы ат. Машыл бир көрүп жүргөнүм алып койдум. Торукашка. Торукашка. Улагы жакшы. Улагы тамай беке? Улагы жакшы. Өтө жакшы. Атты бир-эки бастыра беришкен, Өтө жеңил ат окшойт, була? Бир ака кайта. Аяктары жеңил окшойт жаныбардын. Кайда? Кела. Жаш тууралуу айтыңызчы ака? Жашы 5 жашар. 5 жашар. 2 асы. 2 асы. Мына 2 асы. таза кандуу, таза улакка жарай турган бир кыргыз жылкысы экен ака. Карабайыр. Карабайыр таза. Таза карабайыр. Таза кандуусуна учкай окшойт ака. Арык тазачы. Отарыгыраак. Минилейле жүрөт экен. 2 асы дедиңиз. Бою канча чыгат эми? Бою өлчөп алсын 1.62. 1.62. Ооба. 1.62 бой. Сынды берип кой тур кудайым. Жоош, өтө жоош. Кармагыңа жоош беке? Кармагыңа жоош. Тоол бир карап көрсөтүп койбойсузбу? Далил кылып. Жанына өтүп. Эми сиздин боюңуз узун эми, конечно. Бояк. Кичине көрүнөт жаныңызда. Кармагыңа жоошпу? Өтө жоош кармагың. Бой 1.62, Бою 1.62. 60ка жооп кен десеп, Жок, 60. Бил болсун. Мына достор, Торукашка. Эгерде ат жаккан болсо, содалашып, баалашып көрө бересиздер. Анда үкам бир-бир аттын өнөрүн көрсөтүп бересиң эми, Буроосунан баштайсыңбы? Кой бер гана кетти, машалла, мына. Кой бер, чурката бер, катты буруп, Айда бер, машалла. Кой бер катты. Таканса кой бер, Машалла, бул улагы тамай, дагы бир кой айландырып кел. Айландырып келер, узун чаба бер, Кетти мына. Жаткы? Машалла, мына. Ана. Ат экен ширкен. Болду, тапат. Болду. Аттын баасын айтың, эмелеке? Аттын баасынбы? Аттын баасы $2100. 2001. Өзү өтө кымбатка алынган мурдача. Мен алган эгеси өтө көп. Шашылыш кече Россияга кетип атат экен. Бүгүн эртең кетип атат экен. Ошо өтө караган адам жок деп ушинтип төлөлөн эмесине берди. Өзү кымбат пулга алынган. Улагында? Улагында. Азыр арзан, мен дагы алганыма карап эле кетсине коюп чыгарып койдум. $2100. Мына. Улагы таамаят. Быйылкы сезондо кечке чапсаңыздар да болот таза экен. Аттын баасы $2100 коюлду. Содалашып, баалашып көрөсүздөр. Жылуулап койсунбу бир? Бир көрөлүчү жылоосун, Калып койчу гана. Сразу чуркайын дейт экен демек. Жүрөм дейт. Ошондой киши. Торукашкага улай сиздерге бир келишкен бир данчак чыгат азыр. Өспүрүм тай чыгат. Анда көрсөтүүнү баштайлы эмелек, Тайды көрсөтүүнү баштайлы. Бир тарапты тартып коелу. Экинчи номерде туугандар мында келишкен бир данчак келип калды. Эмелеке буга чейин муну өзү энчи кылып багып келген. Эмелеке энчини сатууга чыгарыпсыз да, Энчиле да бул? Энчи тай. Энчи тай. 1 жаш. 1 жаш. Ростовтон келди. Ростовтон келди, Ооба. Сыны күчтүү экен, бунучу. Акжал окшойт бул, Жанар, Акжал окшойт, Акжал. Машалла, Турушты кара. Картинка экен да,
Bir yaş. Bir yaş. Boyu qancha çıkat? Boyu 1.50 plus. Ölçep berem gelin. Maşallah, yaxshi ekan akasini. Boyu 1.55. Ha. 1.55 dediniz ha? 50'ke plus deyim. Ha, 1.50 plus. 1.50'ke ölçep alsın hazır. Plusu. Жақсы. Денсаулық жеу іші жақсы ма? Аяқтар жеңіл. Құрт жоқ шой, да? Kurça. Maşallah. Ha moyunlar takmış. Kobra moyun kanda kabu. Kökrekler. Мына достор, көрсеңіздер болады, негізі енші боп сынақы тай іздегендер, еншіге ташайын дегендер көрсеңіздер болады. Бүгінгі шығарылышта уақыттың бағасындағы жақсы баға қойдыңыз, ака. Мен көз қарашындачы. Базар бағасында қойылды, ака. Бұл өспірімді неме бағасын айтың, ака, бір келіштіріп. Қанша дейсіз? Ha. Өспірімдің бағасын айтың. Öspürümün bağısın bu. Ha. Ha. Şuna qarab turarım. Ha, kартинка. Красавчик жануар. Ana. Qancha deysiz? Ha. Ola turganını aytam. Ha, suray turağını aytın. 150 kemi var az mı? 150 ming so'm kemi var. Kemi var. Sodası болады, ha, sırstır da. Söz. Жақсы. Ana. Сонлар екінші номерді. Таза енші бап. Россиядан келген. Россия енші. Ростовтан келді дедіңіз бе? Rostov'tan gelgen. Rostov'tan Erте жазда gelgen. Ерте жазда келді. Erte жазда. Жануар. Сымы. Ойын ұзын екен айым лек, ha? Moynu uzun. Özü hem büyük. Солғай. Parasın. Жануар. Unanlarga men teң hazır için. Қаншамша құнан мен тең. Тоқтаңшы. Шында қарма. Höyde ürkütüp koyayım. Ay. Бағасы 150 мing сом. Güzel. Айтылған басынан кеми болады. Содалашып, бағалашып көреміз достар, мінеке. Ha bastırgan. Bir жүгіртіп қойың, ha. Maşallah. Ha. Емлеканда содаға береке. Кейінгі шығарылыштарға шейін. Аман тұрыңыздар. Жақсы бір енші тай менен бір улағы талмай шықты көрдіңіздер. Бағалары жақсы айтылды. Аттың бағасы меніңше бір 185, 190-ға жақын қойылды. Өспірім бір шар тай. 150 мing сом кем бар екен. Айтылған басынан кем болады, содалашып көресіздер анда. Көрішіңіз үшін аман тұрыңыздар.